Ал Актаудагы үйлөрдүн биринде жертүледе жылуу кубуру жарылып, жер көктө суу басты. Пәтерлердин де иши оңуп турган жок, буруштары көктеп, сыз тартып тур. Шиттий балашагага салкын тийип, көк жүтөл болууга айналыпты. Ал жоопту мекеме өкүлү олкулукту жоюу үчүн арнайы бригада жумуш жасап жатканын айтат. Тургундардын шагымын тыңдап кайткан әріптесім Жасулан Мукан тарқатсын. Мен бир тришчиме. Мен өзүм жамады курсам, аны тришчин. Сүйт жанбайт. Замикани берип тур ток деген. Бул экинчи шагын ауданы 72 үйдүн тургундары. Барлыгынын шагымы бир, жылуу жок. Себеби жертөлөдө кубур жарылып, истен чыккан. Эң сорокусу жоопту мекеме кызматкерлери 4 күн бою ыстык сууну токтотпапты. Салдарынан үйдүн иргетасына закым келтирилген, сөгүлүп тур. Онсуз да сыз тартып турган пәтерimiz көктеп кететин болду дейди шагым айтуучулар. Үйдүн сыйкы мына. Эски үйдүн кабыргалары бурунан жарылып тур экен. Энди жертөлөдө болгон апат жарыктарды көбөйтүп жибереме деп алаңдайды ашынган журт. Айдын күннүн аманында үйдүн төбөсү опурулуп түсүп, үйүндө астында каламыз ба деген үрөймөн жүрмүз дейди булар. Мои дети, они говорят: "Господи, мама, когда это закончится? Невозможно дышать". Балаларым үрөймөн жүрөдү. Бул маселенин бери кашан аякталады деп сурайды. Көктеп кеткендин салдарынан пәтердин ичинде тыныс алуу мүмкүн эмес. Үй әбден тозган. Әкимдиктен көмөк сурайбыз. Балаларыбыз үчүн алаңдайбыз. Ал Каспий жылуу суу арнасы кәсіпорны осы апаттын кесірінен шағын ауданның жартысын жылуусыз қалдырғандарын айтады. Себебі апат әр жерден болған көрінеді. Ал мына үйдегі жылу құбырын жаңасына ауыстырыпты. Текущие порывы ежедневно бывает, но своевременно. Мындай апаттар кала боюнча жиі болаты рас, себеби құбырлар әбден тозған. Апатты болған жерге бізде арнайы бригадалар бар, соларды жібереміз. Шама келгенше тез арада жөндеуге тырысамыз. Мамандар ақауды ретке келтіруге уәдені үйіп төкті. Ал тұрғындар мына бақытпен жүре берсе, қылышын сүйреткен қақаған қысты бүрсең қағып отырмасақ болар еді деп уайымдайды. Жасулан Мухан, Мухагали Нурдаулет, арнайы ТДК 43 үшін Маңғыстау облысынан.